мен бүгүнтөн баштап президенттикке баш тарттым ден соолук боюнча дагы болуп атат бизге кызмат эмес эң баалуулук бул мамлекеттин биримдиги болуш керек бүтүндүгү болуш керек келечеги болуш керек эртең урпактардын жүзүн кандай карайбыз бүгүнкү абалдан кандай чыгабыз мамлекеттин келечеги кандай болот азыркы оор заманда мына пандемия өзүнчө болуп атат андан сырткары ички сырткы күчтөр бар керек болсо кыргызстан жок болуп кетишинечи мен сүйүнөм кыргыз болуп төрөлгөнүмө ысык көл каласында өсүп чоңойгонумачу бактылуумун деп эсептейм ошол эле маалда ата бабабыз канчага жүздөгөн миңдеген кишилер жанын берген биздин кыргыздар ушул татынакай жерге жашап калыш үчүнчү ушундай бийик ала тоодо тянь шанда атактуу кандай гана залкар адамдарыбыз бар атактуу жерлерибиз бар ысык көлүбүз бар дегендейчи ошол эле маалда мен жаным кейийт мамлекеттин келечеги үчүнчү биз мындай жашоого баарыбыз жакшы жашоого укуктуубуз бүт кыргыз эли укуктуу анан бүгүнкү маалда биримдик керек болуп турат элди журтту уруу улутка бөлбөй түндүк түштүккө бөлбөй тууган урукка бөлбөй мамлекетчил болушубуз керек мен ошол багытта керек болсо ортого түшүп күч болуп берейин деп бараткам ушул кандидатурамды президенттикке коюпчу тилекке каршы мүмкін, жакшыдыр мүмкін, меники дагы туура деп айтамбы ошол эле мен мына анча бұл сол көзімен суық тийип ішіне су пайда болуп жапа чегип келаткам Біздің врачтардын алы келбей болған. мына ушул 30 эле ноябрда мен германиядан келдим ушу жыйырмасында учуп баргам эртеси эле көзүмөн сол көзүмөн операция болған. тилекке каршы кичине жыйынтыгы туура эмес болуп анан дагы мага германиядан мына чакыруу келди он бешинчи декабрда дагы контролго барып дарыланышым керек болуп атат дагы анан отузунчу декабрда дагы бир жолу операция кылдырыпр болуп атат андан кийин дагы жыйырма сегизинчи январга да койду андан кийин февралда танапис анан биринчи мартка койду анан ден соолукта бул керек экен мен да бала бакыра неберелерим бар ошол эле маалда мен мамлекетчилмин элге қандай қызмат кылсам ошол кызматты кыла бермекмин ага кайдыгер эмесмин кайдыгерлик бул мемлекеттің елдің душманы деп эсептейм канчалык саясатта жүрсем ошончолук андан ары да даярмын кеп кызматта емес тағы бір жолу айтқым келет мен миллион сом залогун дагы төлөп койгом борбор шайлоо комиссияның есеп кысап счетун андан сыртқары алты коробкада ушу мени колдоп кол койгондорго чуркаган кишилерге да мен ыраазычылыкымы айткым келет ошол эле баткенден ошол эле ысык көлдөн нарындан чүйдөн таластан дегендейчи көп кишилер кол чогултуп берди мага ошол мен дагы үч жерде штабым иштей баштаган аларга даг мен ыраазычылык айткым келет ошол эле маалда бүгүнкү күн менен жашоо бүтпөйт келечекте көп иштер бар мына жеке эле президенттик шайлоо эмес андан кийин жогорку кеңешти шайлоосу турат жергиликтүү кеңеш шайлоосу турат конституция өзгөргөн турат алдыда көп саясий иштер бар ошол эле маалда элди ынтымакка чакыргым келет мыйзамдын бийлиги болушу керек көчөнүн эмес каралардын эмес акчанын эмес мына өткөн бийликтерден биз сабак алышыбыз керек эмне жетишпей атты эле акыркы президенткечи ушунча орунду ээлеп алыш керек беле же кереги жок беле деп ошон үчүн бул жакшы жагынан бизде жакшылыктар көп боло берсин мындай ушу октябрдын башындагыдай мурункудай төңкөрүлүш мародерлук басып алуу талап тоноо болбосун мына жети жүздөн ашык милиция кызматкерлери жапа чекти ушу төртүнчү бешинчи октябрда элечи андан көп жарандар жапа чекти ак үй талкаланды өрттөндү эми ушул жарым миллиардтан ашык акча азыр ошонун ремонтуна кеткен турат кыргызстан бүгүн абройюбуз аябай кетті, төмөндөп кетті. биз шылдың болуп атабыз ошон үчүн мен ынтымакка чакырам биримдүүлүккө чакырам ойлонолу ойгонолу көй бололу себеби ал жаңы конституция болобу шайлоо болобу жеке эле бийликтен эмес ар бирибизден зависить этет ар бирибиз салымыбызды кошолук талап мурун өзүбүз эмне кылып койдук элге мамлекет деген мен ушунун үстүнөн іште бермекчимин елді жұрттағы ұшыға шақыра чакыра татықтусы татыктуусу болса, мен колдогонго даярмын бірақ бардығы мыйзам аянтында болсын мұрзам шегінде болсын